Жана гайрыңар жашынып алып, анан чуркап чыга калып тосуп атпайбы? Ошону токтотуш үчүн бир эле приказ керек сиздин. Анан жана светофорду свет өчүп калатканда тоже ар жакка отуруп алып туруп баягы тартип бузгандарды акчалап баштайт да. Ошолго деле бир эле приказ керек. Сиз ошо приказ чыгарып койсоңуз бүгүн барганда эле ошол ар бир светофорго жоопкерчиликтүү бир офицер фамилиясын жазып, свет өчүп, ошол чуркап келип ошол жерде туруш керек да. Ошол киши жооп бериш керек, бир киши. Анан кийин жанагы жашынып жаткан гайларды керек болсо жанагы айдоочулар токтош керек аларгачы. Алар өздөрү мыйзам бузуп атат. Өзү мыйзам бузган нерсеге эл дагы ошондой мамиле жооп бериш керек. Ушу эки эле приказ чыгарып берип койсоңуз. Анан үчүнчүсү жанагы Казакстандан келген гаишниктер деп атпайсызбы? Ошого мен деле каршымын. Ошо казактар келип бизге эмне командовать этиши керекпи? Жок. Анан алар келип алып туруп биздин жарандарды туура эмес жоопкерчиликке тартып койсо, ким жооп берет? Маселен, казактын гражданы менен биздин гражданын машинеси сүзүштө, алар өзүнүн казактын гражданына тартат да мыйзамды. Алар өздөрүнүн жаап кетет. Ошон үчүн мунун кереги жок. Өзүңөр эле иштеп бергиле эмне казактардан эмнеңерге мисилердин. Эмне үчүн биздин кыргыздар барып Казакстанга барып анда гай болуп иштебейт анда? Мунуңар таптык туура эмес. Ушу 3 маселеге сиз приказ чыгарып туруп токтотуп берсеңиз, мен сунушум. Экинчи, бул жумуш негизи ушу курорттук эле сезондо эмес, бул дайыма аткарылуучу жумуш да. Силердин баягы функциональный обязанностьуңарда туурабы? Сунушум, ушу көлдүн могу курорттук сезонду биз өзүнчө жанагы өкмөттүк күнгө киргизип, ошонун жалпы эле ушул коопсуздук, анан гайлар жөнүндө эмес, санитардык жагын, бүгүнкү күндөгү пансионаттардын даярдыгы, деги эле Ысык көл областы ушул элди кабыл алганга бүгүнкү күнү даярбы, даяр эмеспи? Ушул маселени бир карап койсоңуздар.